Өлкөдөгү негизги окуяларга токтолобуз. Саламатсыздарбы? Алгач өзөктүү окуялардан кыскача. Таласта 23 жаштагы кыз балон менен муз тээп келе жатып, унааны сүзүп көз жумду. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев мамлекеттик кызматка келип, байып кетем деген аткаминерлерге эскертүү берди. Силер тараптан эмне болуш керек? Силер тараптан моралдык жоопкерчилик. Моральная ответственность, ребята. Раз вы стали руководителями, будьте руководителями. Учурда Кыргызстанда 50 чакан жана орто кестин курулушу жүрүп жатат. Бул багытта инвестиция күтүп, ишке ашпай жаткан жүздөгөн долбоорлор бар. Финансы министрлиги 2022 жылы мамлекеттик кызматкерлердин маянасы 200%га чейин көбөйгөнүн билдирди. Таласта 23 жаштагы кыз балон менен муз тээп келе жатып, унааны сүзүп көз жумду. Маалыматты Талас облустук милициясы тастыктады. Кырсык 21 январда Бакай Ата районунун Көкташ айылында болгон. Милициянын маалыматында 23 жаштагы кыз муздан балон менен түшүп келе жатып, Volkswagen Venta үлгүсүндөгү авто унаана сүзгөн. Алган жаракатынан улам ооруканадан каза тапканы айтылды. Ош облусунун Алай районундагы чоң бүлөлүү айылында 6 жашар кыз муздун алдында түшүп кетип көз жумду. Бул турасында өзгөчө кырдалдар министрлигинин маалымат кызматынан кабарлашты. Кырсык кыз чана тээп жатканда болгон жерине Алай районунан өзгөчө кырдалдар министрлигинин 4 куткаруучусу, ички иштер министрлигинин 1 кызматкери жана жергиликтүү тургундардан 30 адам барып, бөбөктүн сөөгүн муздун астынан чыгарып, туугандарына өткөрүп беришкен. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев мамлекеттик кызматка келип, байып кетем деген аткаминерлерге эскертүү берди. Мамлекеттик кызматкердин моралдык жоопкерчилиги тууралуу айтты. Атайын кызматтын башчысы үй керек болсо, өкмөткө кайрылып, жеңилдетилген шарттагы ипотека аркылуу алууну сунуштады. Но госчиновник не должен жить богато, имейте в виду. Госчиновник не может быть богатым. Это в принципе так. Мамлекеттик кызматта иштеп байып кетүүгө мүмкүнчүлүк жок. Бул тууралуу УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев республикалык жыйында айтып, мамлекеттик кызматкерлердин моралдык жоопкерчилигин эскертти. Атайын кызматтын төрагасы өз сөзүндө шаар мэрлерин, акимдерди дайындоодогу атайын ставкалар жоюлганын билдирди. Анан мамлекеттик кызматка келип, аким болуп, губернатор болуп, министр болуп байыймын деген мурдагы психологияны алып ыргытыш керек. Это уже не будет. Возврата к тем временам уже не будет, ребята. Мурда кандай эле. Мамлекеттик кызматка келгенде акчалар келгендер көп болгон. Билесиңерби? Акимдердин ставкалары бар эле. Губернаторлордун, министрлердин ставкалары бар эле. Азыр бир өмүрдөн бир тыйын, не то что там алыш, даже бирөөнүн оюнда жок, жетекчилердин. Жетекчилердин оюнда жок бирөөдөн акча алыш. Мамлекеттик кызматкерлер үчүн жеңилдетилген шартта ипотекалык үйлөр курула баштаган. Ошондой эле өткөн жылдан айлык акылар жогорулатылды. Бул аракеттердин баары аткаминерлердин жемкорлуктан арылтуу максатында шарттар түзүлүп жаткандыгы эскертилди. Атайын кызматтын төрагасы пара талап кылган жетекчилердин үстүнөн УКМКга арыз жазсаңар сөзсүз каралат деп ишендирди. Мэр болуп келдиңер, начинайте думать, как разбогатеть, где бы что-то взяли. Аялыма машинаны берейин деп аракет кылып атасыңар. Так, маалыматтар бар. Балама үй алып берейин деп атасыңар Бишкектен. Маалыматтар бар. Үй керекпи? Кайрылгыла. Кайрылгыла бул жака. Мына өкмөт башка кайрылгыла. Азыр мына президенттин өтө чоң жумушунун негизинде ипотекалар салынып атат. Бардык мамлекеттик органда иштегендерге үйлөрдү алып берейли. Бала чыкканга үйлөр жасап берейли. Керек болсо ипотекадан алгыла 20 жыл 25 жылга 0.2-0.4%. Вот и все. Так честно жить лучше, чем бир жерден уурдап алып туруп, квартира алып берем, кызыма, балама, аялыма машина алып берем деп туруп, балея кылып атасыңар. Ошону эки жакка болуңуздар.
УКМК төрагасы өзгөчө жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнө жана министрлерге кайрылды. Президенттин алдындагы антикоррупциялык ишкердик кеңеши жыл жыйынтыгында жемкорлук боюнча эң көп арыздар жергиликтүү бийликтердин үстүнөн түшкөнүн белгилеген. Ал эми өлкө башчысынын оштогу өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкулов тынымсыз текшерүүлөрдүн артынан коррупциялык элементтер аз да болсо солгундаганын айтат. Текшерүүлөр мына башталгандан баштап биз мектеп bilim beruu tarmağından başladık. Bilim beruu tarmağındagı ушул коррупциялык элементтер бул эми балдардын тамак ашы. Берилип аткан тамак аштан башталды. Бир топ оңолду. Мына ооруканалардагы абал, тамак аштагы абал, дары-дармек менен камсыздоо, жана операцияларга акча алуу, башка деген маселелердин бардыгы бирин көрүп, экинчиси оңолуу жолуна өттү. Муну биз элден угуп атабыз, карапайым элден угуп атабыз. Бир жерди текшергенде экинчи жер дагы бизге да келет экен, бизди карайт экен, бизди текшерет экен деп бир топ жагына оңолду. Айыл өкмөттөрдө коррупциялык элементтер, эң негизги коррупциялык элементтер бул жер маселеси боюнча. Жер сатуу. Бирине биринин үстүнө бирине токтом чыгарып берип коюу, бир жерди үч адамга сатып жиберүү ушундай маселелер көп экен да. Муну менен биз толук күрөшүп ушу мына 1,5 жылдын ичинде биз кызматка келген 1,5 жылдын ичинде толук күрөшүп бардын тазалап койдук деп айта албайбыз. Себеби айтыш кыйын. Бир жерине барсаң экинчи жери, үчүнчү жерине барсаң төртүнчү жери жасап аткан жерлер бар. Жакында УКМКнын тергөөчүсү 15 000 доллар пара менен кармалган. Ташиев УКМК кызматкерин кармоо боюнча атайын операция, башкы прокуратура, ИИМ жана атайын кызматтын биргелешкен даярдыгы менен ишке ашканын айтты. Ал жарандардын биринен УКМКнын тергөөчүсү ири суммада акча талап кылып жатат деген арыз жеке өзүнө келип түшкөнүн, арызды башкы прокуратурага бергенин белгиледи. Роза Ахматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштв. Депутат кылмышка аралашкандарды спорттун чебери намынан ажыратууну сунуштады. Ал эми ички иштер министринин орун басары кылмыштуу топторго аралашып кеткен спортчуларды каттоого аларын билдирди. Ички иштер министрлигинин маалыматы боюнча Ош, Жалал Абадта эле 151 спорт клубу бар. Андагы машыктыруучулар менен тыгыз иштешип, билектеги күчтүү өлкөнүн туусун көтөрүү үчүн гана жумшоо керектиги сыяктуу түшүндүрүү иштерин жандантууну сунушталды. Мухаммед Думар РМ Алыш жаш күч оштогу жаштар арасында популярдуу болгон бул спорт клубтарга күнүнө жүздөгөн жеткинчектер баш багышат. ИИМ министринин орун басары Ош Жалал Абадта спорт клубтардын саны 151ге жеткенин билдирди. Мында тарбияланган балдардын баары эле келечекте мыкты спортчу болуп чыга бербейт. Спортсмендердин баарын эле спортсмен деген болбойт, залга барып катышканнарыны. Кээ бирлери өзү үчүн барат, кызыгып барышат, анан катышкандар башка жака кетет, кайрадан залдан кайра алыстап калышы мүмкүн. Баарын эле эми спортсмен деп айтууга болбойт, эми арадан спортсмендер терле өздөрү чыгат. 12 жылдан бери машыктыруучу болуп эмгектенген Өмүрбек Матазов чыныгы спортчу эч качан көчөдө күчүн көрсөтпөйт. Ал килемди гана таймашат дейт. Спорт клубка келип машыгып кеткендердин баары эле спортчуга айланып калбасын айтып, спортчу бул өмүр бою чемпиондукту кыялданган адам деп эсептейт. Коомчулуктан дагы билеги күчтүү адам менен спортчуну салыштырбоого чакырат. Спортсмендер эч качан бирөөгө залал тийбейт да аларчы. Алар билет, что башка көчөдөгү адамдар эч качан ошондой ударга же болсо бросокко туруштук бере албайт. Ал өзү билет, андай конфликтке барбайт. Аларды бир гана мечтасы бар, ушу олимпиаданы, дүйнөнү, Азияны утам деген мечта менен жашайт. Ата эне өзү караш керек. Любой тренер 1,5 саат, 2 саат тренировка кылат. Насаатын айтат. Түз жолун көрсөтөт да. Мына жака аралашпа же мындай жүрбө. Ал жагы ата энеси айтат да өзү. Эрежесиз эр урушу боюнча Азия чемпиону аталган жигит жакында Оштогу резонанстык кылмышка шектелип кармалды. Ага чейин деле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо турган. Бул абал спортчу болуу кыялы менен машыгып жүрүп, кылмыш дүйнөсүнө аралашып кетип жаткан кара күчүнө ишенген жаштардын көйгөйүн күндүн темасына чыгарып, талкууга жем таштады. Силер канат кеңеш сунуш киргизиш керексиңер да,
Эгер де момдай оор кылмыштарга барса, мо биздин спортсмендерби, уже экс-спортсмендерби полностью бүт барын рангтардан алыш керек. Мастер спорта, все полностью отмена кылыш керек да. Депутат Айбек Маткеримов спорт тармагына жеткиликтүү каражат бөлүнбөгөндүгүнөн улам спортчуларды саясатчылар каржылап, кийин башка максатта колдонуп жаткандыгын айтса, Жаныбек Айбиров кылмыштуу топтун катарына кошулуп кеткени аныкталса, алардын спорттун чебери, спорттун чеберине талапкер сыяктуу наамынан ажыратууну сунуштады. Ушундай чемпионаттарга барган акча каражат таппаса, аргасыздан бирөөнүн акчасын колуна караган аргас болот атта. Ошентип биздин саясатчылар, ар спортсмендерди биз башкандыкка колдонуп атабыз. Бүгүн демөрчүлүк болуп, болмуш болуп акчаны берип, оказывается кайра алып туруп, бирок аны айтпайт да, сени мен жөнөткөмүн дейт. Эртең мол ишти кылазын деп мына биринин бири чабыштырып, биринин бири чаптырып өлтүрүп атат ошентип. Мунун бардыгы биздин спортко мамлекеттик деңгээлде көңүл бурулгандын белгиси. Эл өкүлү Эмил Жамгырчиев сөз курук болбошу үчүн каттоого алынган уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрүнүн канчасы мурдагы спортчулар болгонун так статистикасын сурады. ИИМ бул боюнча так жооп узаткан жок, бирок мындан ары спортко багыт алган жаштарга тарбиялык иштер күчөтүлөрүн билдирди. Бир так жооп берген статистика. Канча спортсмен ОПГ'га кирип кеткен деп. Мына 2000 ОПГ бар дейсиз. Ошон канчасы спортсмендер? Атактуу спортсмендер да барбы ошондой? Айтайын дегени баягы бир кумалак май, бир карын майды чиритет болуп атат да. Бас спортсмендердин аброюна шек келди беш максатта бир аналитик көрүп коюңузчу статистиканы. Город Тош Ош облусу боюнча 151 спорт клубу бар экен. Мен бул жерде спорт менен алектенген биздин деген спортсмендерге эч кандай шек келтиргим келбейт. Даже спорт менен ошо спорт залын ээлерине эле шек келтиргим келбейт, бирок ошо спорт менен машыккандар, машыктырган, машыктыруучуларга дагы суранып кетет элем. Ошо жаш балдарды, келген балдарды жүрүм турумун карап, ошол жерде акыл насаатын айтып, бул спортту только биздин деген туубузду, жерибизди көтөрүп, кандайдыр соревнованияларда утуп келгиле, бирок муну кылмышка колдонууга болбойт деген негизде тайм тарбия берсе бизге чоң жардам болот эле да. Азыр кезде биз акырындан учет жүргүзүп атабыз. Ошто айрым спорт клубта машыккан жаштардын кылмыш ишине аралашканы боюнча маалыматтар буга чейин айтылып, толук далилденбей келген. Экинчи тарабынан түштүк борбордогу ири спорт клубтардын башында белгилүү саясатчылар турат. 151 спорт клубта машыгып жаткан балдардын саны белгисиз, анткени ай сайын төлөм жүргүзүп катышкан балдардын саны бат-баттан өзгөрүлүп турат. Розак Матчан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштова. Кумтөр мамлекетке өткөндө сырттан башкарып турган теңиз бөлтүрүк Алтын Кен 2025 жылы жабылып калышы мүмкүндүгүн эскертти. Анын жазган катын адвокаты Кайсын Абакиров жарыялады. Эгер азыр кумтөрдү өнүктүрүүнүн дыкат ойлонтулган жана прагматикалык стратегиясын иштеп чыгууну баштабаса, 2025 жылы кумтөр калдыктарга толуп ишин токтотууга аргасыз болот. Ал эми 7 жылдан кийин такталган алтын запастары түгөнөт. Аталган жагдай өлкө жетекчилигинин аброюна катуу сокку урат. Себеби президенттин күчү менен гана кумтөрдү Кыргызстан элинин менчигине кайтарууга жетишкенбиз, деди бөлтүрүк. Ошондой эле ал учурда кумтөрдө кадрлардын тартыштыгы улуттуу көйгөй жаратып жатканын белгиледи. Бөлтүрүктүн айтымында геолог чалгынчы, геотехник инженер изилдөөчү, долбоорлоо инженер жана менеджерлер жетишпей жатат. Мурда бул позицияларды чет элдик адистер жана консультанттар аркалап турган. Азыр биз кумтөр үчүн эле эмес, жалпы жунан улуттук кадрларды тез арада даярдашыбыз керек. Кумтөр чукул өзгөрүүлөргө, технологиялык модернизацияга, IT технологияларды киргизүүгө муктаж, деп кайрылды бөлтүрүк. Бүгүн 23 январда Казакстан парламентинин сенатынын төрагасы Маулен Ашимбаев Кыргызстанга расмий иш сапары менен келди. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин коомчулук жана жалпыга маалымдоо каражаттары менен иштөө бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Конокторду Манас Аба майданынан Жогорку Кеңештин төрагасынын орун басары Нурланбек Азыгалиев, Казакстан менен кызматташтык боюнча депутаттык достук тобунун жетекчиси Кундузбек Сулайманов тосуп алды.
Белгилей кетсек, Маулен Ашымбаев расмий иш сапарынын алкагында Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев менен жолугушуп, эки тараптуу алакаларды арттыруу маселелерин талкуулайт. Муну менен катар парламент депутаттарынын катышуусунда кеңейтилген курамдагы жолугушуулар өтөт. Ошондой эле Сенат төрагасы президент Садыр Жапаров менен да жолугуп, улуу калемгер Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата уюштурулган форумга катышат. Учурда Кыргызстанда 50 чакан жана орто гестин курулушу жүрүп жатат. Бул багытта инвестиция күтүп, ишке ашпай жаткан жүздөгөн долбоорлор бар. Өлкөдө электр жабдыктарынын эскирүүсү 80%дан ашкан. Энергетика тармагынын карызы 137 миллиардды түзөт. Кризиске кептелген тармакты куткаруунун бир жолу чакан жана орто гестерде куруу болсо, дагы бири маанилүү кадам эски бааны өзгөртүүдө жатат. Ош облусунун Озгур айылында 150 түтүндө камсыздаган чакан гэс иштеп жатат. Акбура Групп тарабынан курулган кечи гэс акыркы 8 айдан бери сыноо мөөнөтүн өтөдү. Мындай жеңилдик катары айылдагы мечит аз камсыз болгон үй бүлөлөргө электр энергиясы акысыз берилген. Аталган ишкана учурда чакан гэстерди куруу боюнча 5 долбоордо ишке ашырууда. 10 жылдык стратегиябызга киргизгенбиз, кабыл алганбыз. Биринчи, экинчи долбоорлорубуз бүгүнкү күндө Озгур Чакан гэси бүгүнкү күндө өзүнүн эмесин иштей баштады, ишке киргиздик. Андан кийин азыр курулуштары кызуу жүрүп аткан мезгил Исфайран 1 долбоору Кадамжай районунда Майдан айыл өкмөтүндө Исфайран дарыясына курулуп атат. Андан кийин Исфайран 2 деген 12 мегаватт деген эмебиз бар, долбоорубуз бар. Анын дагы кийинки жылдарга азыр долбоорлоо иштери жүрүп атат. Ошондой эле Зардалай Баткен облусунун Карабак айыл өкмөтүндө Баткен районунда Зардалы деген 29 мегаватт деген жакшы долбоорубуз бар. Ал дагы бүгүнкү күндө ал жерде билесиз да, Зардалда электр энергиясы жок. Быйыл жазда биз 150 киловаттык кичинекей чакан гэсти барып орнотобуз быйылчы. 29 мегаватт станциянын курулуш иштерин жүргүзүш үчүн. Кыргызстанда гидроресурстун болгону 10% пайдаланылат. Эгерде калган 90%ында пайдалануу мүмкүнчүлүгү ишке ашса, Кыргызстан электр энергиясын экспорттоп, андан ири пайда таппак. Биз мына токтогул гэс, көрүп сай гэс, аябай бизде чоң гэстер бар да, ошолор биздин гидроресурстун болгон 10% колдонулган. Биздин 90% ресурсубуз жатат колдонулбайчы. Аны колдоно турган болсок, биз энергия кризистен жөн эле чыгабыз. Дагы биз айтып кое турган нерсе, чакан гэстер 30 мегаватка чейин түзөт. Чакан гэстер маселени түзө албайт. Маселени чече албайт. Түздөн түз чече албайт, мен ачык айтып коюшум керек. Ошон үчүн чакан гэстер региондогу негизги керектөөчүлөрдүн маселесин чечиш керек. Менин өзүм көз карашым ушундай. Анан чоң гэстерибиз мына чоң крупный салынган мына Камбарата 1 газ долбоорлору жүрүп атат. Курулушу деле башталды, буйруса алар экспортко чыгыш керек. Биз электр энергия сатып Гроттастарда 10 жылда байып кеткен чоң-чоң өлкөлөр болот. Биз чөлдөрдө ушунтип байып атсак да, биз суу менен суунун күчүн пайдаланып ушунда байып кеткен өлкөгө айланышыбыз керек. 1991 жылы энергияны колдонуу 9 миллиард болсо, бүгүнкү күндө 16 миллиардтай. Ага карабастан эгемендүүлүк жылдарынан бери чоң гэс курулган эмес. Ал тургай электр жабдыктарынын эскирүүсү 80%дан ашкан. Энергетика тармагынын карызы 137 миллиардды түзөт. Кризиске кептелген тармакты куткаруунун бир жолу чакан жана орто гэстердин санын көбөйтүү болсо, дагы бир маанилүү кадам эски бааны өзгөртүүдө болууда. Бирок муну саясий куралга айландырып алышканы белгилүү. Биз электр энергиянын баасын көтөрүшүбүз керек. Бул азыр баа кармалып турганы саясий күч менен эле кармалып турат да. Кредит алып келип, ошо менен эле кармалып турат. Негизи көтөрүүгө аргасызбыз да, аргасызбыз. Бул Жапаровдун учурунда эмес, бул Алмазбек Шаршановичтин учурунда эмес, тиги Курмуш Алиевичтин учурунда эле көтөрүлгөн маселе болчу. Бирок буга чейин көтөрбөй келгени, улутту көтөрбөй келгени себеби эл кыйкырып өкүрүп чыкканда коюп койгула башка булактан деп акырын башкасын алып койгон. Учурда Кыргызстанда 50 чакан жана орто гэстин курулушу жүрүп жатат. Бул багытта инвестиция күтүп ишке ашпай жаткан жүздөгөн долбоорлор бар. Гидроэнергетика мамлекеттин өнүгүүсүнүн негизги багыттарынын бири. Республиканын бул потенциалы зор.
бирок ал толук ачыла элек. Президент эл аралык уюмдарга жасаган кайрылуусунда ГЭС курууга кызыктар сырткы инвесторлор менен иштешүүгө даяр экенин айткан. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Оштубу. Финансы министрлиги 2022 жылы мамлекетте кызматкерлердин маянасы 200%га чейин көбөйгөнүн билдирди. Эмгек акыны көбөйтүүгө 32,2 миллиард сом каралган. Бул арада илимдин докторлору менен кандидаттарынын кошумча акысы 50%га жогорулары айтылды. Аткаруу бийлигинин бул саясаты мамлекетте кызматкерлердин статусун жогорулатуу максатында ишке ашырылып жатат. Узаган жылда Кыргызстанда мамлекеттик кызматкерлердин эмгек акысы масштабтуу көтөрүлдү. Аны менен катар аткаруу бийлиги күч түзүмдөрүнүн айлыгын көтөрүүгө да өзгөчө көңүл бурду. Финансы министрлиги 2022 жылы мамлекеттик кызматкерлердин маянасы 200%га чейин көбөйгөнүн жар салды. Эмгек акыны көбөйтүүгө 32,2 миллиард сом каралган. Анда эмгек акынын орточо өсүшүнө токтолсок, билим берүү жана илим кызматкерлерине 180%га чейин өскөн, медицина кызматкерлерине 150%га чейин, маданият, маалымат жана спорт кызматкерлерине 200%га чейин, социалдык коргоо кызматкерлерине 200%га чейин, мамлекеттик жарандык кызматчыларга 181%га чейин, муниципалдык кызматчыларга 177%га чейин, мамлекеттик кызматчылардын категориясына кирбеген кызматчыларга 172%га чейин, техникалык тейлөөчү персоналдарга 160%га чейин, кенже тейлөөчү персоналдарга 150%га чейин, бош жалданган жана жарандык персоналдарга 169%га чейин өскөн. Белгилей кетсек, 1 октябрдан тарта аскер кызматчыларына кызмат өтөө үчүн үстөктөрдү жылдык эмгек акы фондунун 80%га чейин жогорулатылган. Аны менен катар укук коргоо органдарын чымдоо, эмгек акы төлөө шарттарын жакшыртуунун алкагында укук коргоо органдарынын кызматкерлеринин эмгек акысы да көбөйгөн. Ошондой эле мамлекеттик башкаруу секторунда эмгек акыны түзүүнүн бирдиктүү моделин белгилөө максатында Кыргыз Республикасынын президентинин 2022 жылдын 28 мартында Кыргыз Республикасы бюджеттик чөйрөсүнүн кызматкерлерин эмгек акы төлөө шарттарын өркүндөтүү жөнүндө кол коюлган жарлыгына ылайык, жалпысынан эмгек акыларды жогорулатууга кошумча жылдык керектөөсү 32,2 миллиард сомду түзгөн. Бул арада илимдин докторлор менен кандидаттарынын кошумча акысы 50%га жогорулары айтылды. Тиешелүү документ Билим берүү жана илим министрлиги тарабынан даярдалды. Бүгүнкү күндө илимдин доктору 1800 сом, ал эми илимдин кандидаты 900 сом кошумча акы алышат. Көбөйтүлгөндөн кийин кошумча акылар 2700 жана 1350 сомду түзөт. Мындай кадам илимдин өнүгүшүнө салым кошот дешет. Аз да болсо мындай бир стимул илимий иштердин алгыга жылышына, илимий даража илимий изилдөө кылып анан илимий даража алганга жаштарга илимдин жашарышына чоң бир стимул болуп эсептелет да. Буну эми эч ким мындай бир тана албайт да. Туура эле бардык ошо кайсы жерде техника, технология алдыга кетүү прогресс боло турган болгон болсо ошол жерде сөзсүз илимдин салымы аябай чоң. Ошондуктан азыркы учурда баягы жаштарды илимге тартуу максатында дагы ушул нерселердин жасалып атканы бизге жакшы. Соңку 2 жылдан бери Кыргызстанда социалдык жөлөк пул айлык маяна көбөйтүлүп, аскер, сот жана укук тартибин коргоо кызматкерлеринин эмгек акысынын жаңы деңгээли аныкталды. Аткаруу бийлигинин бул саясаты мамлекеттик кызматкерлердин статусун жогорулатуу максатында ишке ашып жатат. Экономисттер өлкөнү торуган кымбатчылык учурунда айлыктардын көтөрүлүшү да өз убагында жолго коюлду дешет. Бул жагдай өлкөнүн экономикасына да оң натыйжасын берет. Качан баалар өскөн учурда индексация доходов деп коет, же болбосо кирешелерди индексациялоо процесси жүрбөсө элдин көбү жакырчылыкка кептелип калышы мүмкүн да. Ошондуктан бул жерде мамлекеттин саясаты туура эле тармактардагы эмгек акыны ушул темпте кармоого толук резервдер бар. Себеби мамлекеттик бюджетте бул нерселер кийинки жылга дагы мындай кошуп эсептелип ар бир эмеге өзүнчө баягындай мерчемделген
прогноздор бар да. Эске салсак, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлердин айлыгы быйыл август айында көбөйтүлгөн, ал эми ар кандай статистикалык маалыматтар Кыргызстанда жакырлардын саны жыл сайын 7-8% өсүп баратканын көрсөтүүдө. Улуттук статистика комитетинин маалыматы боюнча Кыргызстанда учурда 2,5 миллиондой адам жакырчылыкта күн кечирип келет. Алмабилерке багызы Белек Мусаев Оштова. Чет өлкөдө эс алганча жакшы маяна менен иштөөнү каалайсыз ба? Мындай мүмкүнчүлүктү Оштогу Лидер НК окуу борбору сунуштайт. Билим берүү борбору жаштарды чет өлкөдөн жумуш издеген жүздөгөн жарандарды Түркияга мыйзамдуу жумушка орноштуруп келет. Кененирээк алдыңкы сюжетте сөз болот. Ош шаарындагы Лидер НК окуу борбору чет өлкөдөн жумуш издегендер үчүн мыйзамдуу жана коопсуз шарттарды түзүп келүүдө. Борбор жылына жүздөгөн жарандарды, өзгөчө жаштарды Түркияга сезондук жумуштарга орнотуп келет. Быйыл дагы 18 жаштан 50 жашка чейинки жарандарды кабыл алууну баштады. Учурда Түркиядагы 5 жылдыздуу мейманканалардын ээлери барлашуу өткөрүүдө. Барлашууну өткөрүп чыктык. Эми тандаган кызматкерлер документтерин даярдап биз менен иштешсе болот. Кийинки жылы кайрага дагы келебиз. Бизге шарт түзүп берген кыргыз досторубузга терең ыраазычылык билдиребиз. Персонал директор да бир шейлер конушсун. Амелсан айлеси olarak. Амелда Санкла айлеси olaraktan Кыргызстандын Түркиядагы мейманкананын өкүлдөрү катары Кыргызстанга Ош шаарына келдик. Бизди жакшы тосуп алды. Бул жерден көптөгөн отель жумушчуларын тандап алдык. Кызматташууга шарт түзүп берген өлкө жетекчилерине да чоң рахмат айтабыз. 19 жаштагы Илгиз өткөн жылы Түркиянын 5 жылдыздуу мейманканаларында иштеп келген, анда 500 АКШ долларга чейин майна алып турганын, өзгөчө кыргыз жарандарына жеңилдиктер каралган дейт. Быйыл дагы эс алганча иштеп келүүнү көздөп жатат. Мен 6 ай иштеп жүрүп, ал жактан сонун достор таптым. Ал жактан жакшы жерде иштедим. VIP ресторандарда иштедим. Мен 5 тилди билген үчүн ал жакта гостилердин тилин жөн эле таап кетип, бир столдон 600 доллар алдым. Ошол ийгиликтер менен бири болсун. Мен ошол 5 жылдан бери ушул фирма аркылуу Турцияга барып иштеп келемин. Ар жыл сайын ар отелге барып иштеп жүрөмүн. Ишеничтүү. Ишеничтүү. Айлыктар жакшы. Аяттар кечиктирип берилет. Лидер НК окуу борбору жарандарды Түркияга 8 жылдан бери мыйзамдуу жумушка орноштуруп келет. Өзгөчө жай мезгилинде 4 айдан 8 айга чейин барса болот. Бордош өлкөдө тейлөө тармагындагы жумушка муктаждык көп. Чет өлкөдөн барган жумушчулар үчүн 3 маал тамак, акысыз жатаканасы, медициналык камсыздандыруу жана билети төлөнөт. Учурда Оштон эле виза алууга мүмкүнчүлүк түзүлүүдө. Ал жакта 500 доллар тегерек зарплата болот, питание бекер, проживание бекер, барып келиш транспорту бекер болот. Бул жактан рабочий виза менен легально жөнөтөбүз. Ошого корпостон келип, февраль ичи дагы набор жүрүп жатат. Келип регистрация болсоңуздар болот. Негизи 18 жаштан 48 жашка чейинки жумушка барам деген каалоочуларды кабыл алабыз. Студенттер 4,5 айга барып келсе болот. Калган адамдар болсо 8 ай 6 айлык мөөнөткө барып келет. Жумуш мартта башталат биринчи поток, экинчи поток апрелде кетет, үчүнчү поток майда кетет. Ошону менен кеч күзгө чейин, ноябрдын ортосуна чейин иштеп келет. Чет өлкөдө эс алганча мыйзамдуу иштөөнү каалаган жарандар Лидер НК окуу борборуна кайрылса болот, 600 долларга чейин маяна, коопсуз жана ишенимдүү жумуш менен камсыз кылууга кепилдик беришет. Абдумалик Базарбаев, Бектур Мойдонов, Ош ТВ. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Ал эми түз эфирдин жүрүшүн дүйнө жаңылыктар менен кесиптешим Абдумалик Базарбаев улантат. Рахмат Алмагүл. Алам алкагынан алынган дүйнө жаңылыктардын топтомун түз эфирде улантабыз. Бизде калып туруңуз.